Урматтуу мусулман бир тууган, арак ичкендин акыреттеги азабы өтө жаман нерсе. Бул адам чыдабай турган азап бар. Күллү мускир харам. Арак десе, бир эле арак дебегин, мас кылуучу нерсе, нашасы болобу, арагы болобу, бир неме жыттайсыңбы, онун түрлөрүн мен билбейт экенмин. Мени жакшы билген бир чебер чыгып айтып берсе болот аттарын. إن الله عهدا لمن يشرب المسكر أن يسقيه من طينة الخبال. Аракты ичкенге Аллах Тааланын убадасы бар экен. Дозокулардын, дозокко түшкөндөрдүн ириңин, терисин ичирем деп. Дозокко түшүп күйгөндөрдүн ириңдерин, дозокулардын терилерин, дозокулардын агып калган кандары менен азаптайт экен Аллах Таала.